1930 жылдары курулган бул борк. Ага чейин кирбештеги зал коридору бар. Адан сырткары өлүк изилдөөчү залдар бар. Аданары 2 зал, өкө тең 50 изилдейт. Өкөнө тең 80 столдор бар болгон. Ага чейин ичкердеги муз аткыч иштетилген. Ал 2006 жылы токтотулган. 2010 жылы Красный Крест тарабынан муз аткыч коюлган. Ол 2018 жылдан бери иштен жараксыз болуп чыккан. Бул жерде азыр өрүктөрдү кармоого эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Эртең менен түшкөн өрүктөр дагы кечке чейин туугандары тергөө тарабынан келгенге чейин, туугандары келгенге чейин жыттанып уже ишик ысыктын күнүнө ысып кетип атат. Азыр бул жерде ошо иштегенге деле мүмкүнчүлүк жок, кыйын. Бул жерде танатология бөлүмүндө 2 кызматкер иштейт. Врачтардан 2 кичи мейрбан иштейт, 1 пожилган мейрбан иштейт, 1 медсестра иштейт. Бул 3 жылдан бери, 3-4 жылдан бери кайрылган жерлер калбады. Мэрияга чейин жаздык, губернаторго жаздык, министерствого жаздык, саламат сактоо министрлигине. Ар жыл сайын санэпидстанциядан келет, текшерүү жүрөт, жыйынтык жок, каражат жоктугуна байланыштуу штраф салат, ай убакысын. Алар дагы эле ошол көйгөй эле. Бул муздаткычты Красный Крест тарабынан коюлган да, 2010 топтолон болгон мезгилде коюлган да. Холодильник болсо 15 күн сакталыш керек. Онун өздүк аныкталбаган өлүктөр түшөт, аныкталган өлүктөр түшөт, туугандар келгенге чейин алыскы жүрт. Бул жерде өлүктөрдө ошо областы жана ошо шаар боюнча тейлөө жүргүзүлөт. Күндө ар кыл келет. Бирде да 2-3 жолдо туруп болуп кетиши мүмкүн. Эгерде массовый авария же башка нерсе кырсыктар боло турган болсо 7-8 өлүккө чейин туура келип калышы мүмкүн. Бул медикандан башка шаарда медиканалар бар. Ал ошо областтык ооруканасында. Ал патоанатомия бюросунда карашат. Өлүк канасы, медиканасы башкача айтканда. Алардын узаткычтагы бөлүк. Алар биздин экспертизадан, соттук эмесинен экспертизадан түшкөн өлүктөрдү ал жака киргизбейт. Алардын өздөрүнүн кызматкерлери иштейт. Биздики бул жака алып келиш керек. Туура келет. Азыр ага чейин ошол обулмансызда каза болгондор ошол эле жүргүзүлө жүрүлүп аткан. Азыр кызыл зонага байланыштуу өлүктөр кирпейт. Жапсалабыз деген сунуш берилбейт. Бул жерде жабыш кыйын да, бул жерде жаба турган болсо башка өлүктөрдү изилдей турган жерде жок да. Насир Кылычбек Абдуллаевич 8 жылдан бери ошо областтык соттук эмесинин экспертиза бюросунда эксперт болуп иштейм. Танатология бөлүмүндө.